Аламдардың есі болған Аллах Субхану ва Тағалаға чексіз мақтаулар айтабыз. Анын ырызқыларына қаниет қылабыз, берген тағдырына сабыр қылабыз, қуаныштарына қуанабыз. Жана анын ережесіменен жашауын үйреткен улуу көсеміз, жолбасшыбыз пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям салауаттар айтабыз. Андан соң саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүгін дагы бир өтө олуттуу баскычтардын бири кыз бойго жетип, мейли окусун дейли, окуп келип, Кудай жалгап, куда түшүп калды дейлик. Мына ошол жөнүндө сүйлөшүп көрөлү. Биздин кыздар дегеле Кудага даярбы? Биз өзүбүз Куда тотконго даярбызбы? Куда деген ким ал? Кайдан келет? Айдан түшөбү, Марстан келеби, жерден чыгабы? Ким ал? Бирөөгө келет экен, бирөөгө келбейт экен. Келсе бирине жакшысы келет экен, бирине жаман келет экен. Ким бул Куда деген? Кыргызда бир сөз бар, Куданын жаманы да суу кечирет дейт да. Бул эмне десе, ошо кыздын баркы кыздын артынан кууп барат дем, издеп барат тагыр айтканда. Ошо бир кара чачыбыз ушака түштү эле деп, ошо туугандашып, журт аралашып, мына ушул туугандашкандан жок эле дегенде ошо бир суу кечебиз, бир жер көрөбүз деген нерсени айтып атат. Эми кимге келет бул Куда? Кандай келет Куда? Муну изилдеген адам барбы? Муну күткөн адам барбы? Бүгүнкү күндө дегеле биз ата-энелер Куда күтүп атабызбы? Биздин кыз эмнегедир Куда келбей атат деп бир мындай кабатырда болуп койгон убактыбыз барбы деп таң калам. Кызга өзү жакшы кыз чоңойсо, ушу бешиктен бели чыкпай эле Куда түшө баштайт. Кыргызда жана сөз бар эмеспи? Бел Куда деген. Ал бекеринен эмес, ушу ата-энесин илгертен эле көрүп, билип ушул кызды азыртан эле биз ушу кудалашалы деп şu beşikte gezinde kudalaşat gerek bolsa. Эми ал нерсе азыр демократия болуп, кыздын укугу, баланын укугу, ой койгой жаштар өздөрү билгенге тийсин деген ой пикирлерди ээлеп алды да, биз Куда бешиктегини кой, кызыбыз кара далы болуп бир 50ге чыгып калса да, Куда менен ишибиз жок калдыбы деп корком да. Эшикке Куда келсе, кошуна колоңго да даража. Ой, паланчанын кызына деген Куда келиптир, каяктан келиптир, бияктан келиптир. О, кимдер экен, булар экен, кандай эл экен, мындай эл экен. Тигиби, ооба бул. Андан ары кетти, калың сурайбы экен, канча берет экен. Кой, анын эмеси мындай эле деп, эл дүбүр ошо кыздан, ошо күндөн баштап ал кыз жөнүндө ой пикир такыр башка. Кудада кызды алып кеткени шашат, ой сөз көбөйүп кетелегин алып кетип калалы, кызды бирөө бузуп кетпесин. Жакшы кыз болсо, эриш бузуп бирөө ээрчитип кетпесин, бирөө урдап кетпесин торпак чотунан деп тойго шашат. Бүгүн мына ушул кудалардын да салты өзгөрдү, кудалардын дагы мамилеси өзгөрдү. Үйүнөн атанын колунан алып кетип, атанын үйүндө, атанын короосунда никелешип алып кетип аткандар кайра жандана баштады. Мусулманча тетресинче, койчу биздин ата бабабыз уурдап качкан деген бир дөөрүк ойлор бар. Ушулар менен жашагандар да бар, эптеп алып качып кеткендер да бар. Ал негизи Куда эмне десе, Куда бул Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламдын сүннөтүнөн калган жөрөлгө. Тагыраак айтканда, эки тарап кудалашат. Кыздын өкүлү, баланын өкүлү, бизде өкүл ата деп атпайбы? Өкүлдөрү сүйлөшөт. Кыз жаңы турмушка чыгып аткан болсо, анын укугу турмушка чыгаарда мына ушул өкүлү аркылуу. Адатта өкүлү деген бул атасы же болбосо, атасы жок болсо, агасы же иниси же тайгеси тарабынан кыздын укугу ислам никесине жараша коюлат. Келишилет. Ага чейин Кыргызда дагы бир ушундай марасим бар, сөйкө салуу деген. Мына ошо паланчынын кызына барып сөйкө салып коелу. Бул эмне? Бул ошо кызды биз ушу ээлеп койдук. Ал кыз бүгүндөн баштап ээси бар. Эми келечекте шартыбыз болгондо тойлоп алып кетебиз. Кызга сөйкө салынгандан баштап ал кыз кудаланды деген маани. Бүгүн тилекке каршы мына ушул кыздарыбызга сөйкө салбай боюнда болуп калгандар канча? Муну ата-энелер ойлонгону канча? Кызга Куда түшсө кадыр барктуу. Кызда айтат, мени атамдын эшигинен никемен алып кеткенсиң, мен көчөдөн эле жетелеп алып кирип койгон эмес. Балдарына да айтат, мен таладан келген эмесмин, силерге атаңар мени атамдын үйүнөн никелеп алып чыккан деп. Атасы да айтат, мен энеңер мен үчүн эң кымбат. Сураганын берип, кудалардын алдында жүгүнүп, үйүнөн алып чыгып кеткем апаңарды. Мен силерге көчөдөн эле бирөөнү апа кылып берген эмесмин деп. Ошенткени менен кыздын баркы кудалашууда. Бүгүн бул кудалашуунун дагы бир жери, биз ансыз да ыдырап аткан заманда ушу кудалашуу кайра бизди бириктирет деп ойлойм. Кудалашуу кайра тууган, кайрадан ушу бир издөө, бирин-бири таанышуу, журт аралашуу, мына ушу кудалашууда. Кыздарыбызды кудалашууга даярдашыбыз керек экен. Куда келбей атса, үйдү карашыбыз керек экен. Демек, кыздын энеси каердедир бир чеккилиги бар окшойт. Энесин көрүп
үйüne келбей атат демек ешкім. Мына ушул кыздын дарты. Куда келиш керек кызга. Кеде куда түшсө, уда-муда түшүп атып, кайын журтту жүдөткөнү бар. Эмеле бирөөсүнө кой туруп кызым жаш бир аз ойноп алсын деп, макулдугун бербесе экинчиси келип кызым жаш ойноп алсын деген сөздүн өзүндө да ойлоно турган маселе бар. 18ден жашы өткөн кыз эмнен ойнойт? Эмнен ойнойт? Курчак ойнобойт албетте ал кыз. Барби ойнобойт албетте. Же болсо шар үйлөп алып ойнобойт албетте. Демек башка нерсени ойнойт. Ойногону бул шоокун, бул шойкон. Демек ал кызды ойното койбой, Куда келсе бериш керек ээсине. Куда деген кыздын ээси. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат, кызды эгерде куда келсе, жуучу келсе, өлүк жаткан болсо, өлүктү койбой туруп кызды бер, анан өлүктү көм дейт. Кыздын бактысы ушундай, ошончалык бир татаал жана олуттуу маселе. Аны менен кызым ойноп алсын, окуп алсын, анан Россияга барып бир аз иштеп алсын. Жок, аны жок. Кызды бериш керек, тындырыш керек. Кыз тынбаса, ата-эненин санасы тынбайт. Билбейм, бүгүнкү ата-энелер кызы каякта жүрөт, эмне болду, эмнеге санасы тынып жатат, же ата-энеси эмеспи, же ата-эне экендигин билбейби, таң каласың. Кызды тындырыш керек. Бул ата-эненин негизги вазифасы. Кыз өзү аздектелген зат дедик. Аны ээсине бербесе, кыз кор болуп калат. Атанын үйүнө батпайт. Эртели кеч ал үйгө башка бирөө келет, келин келет, ээси келет, ал үйдүн орду бар. Кызды ошон үчүн учуруш керек. Эгерде кызды өзүнүн ордуна бербестен жөн эле талаага кууп чыккан болсоң, ал кыз кор болот. Ал кайсы куданы өзү талаадан күтүп алсын. Ошондуктан бүгүн кыздуу үй бул ойлоно турган маселе. Куда күтүү керек. Куда келбесе, мен кеде тамашалап айтам. Bir gün болбосо, bir gün куда келбей кыйнаса, өзүңөр кудалашкыла эми, мен кызымды алчы деп. Антпесе болбой калды. Атасы жиндинин бири жинди, энеси жиндинин баары жинди дейт. Кыздар бузулса, коом бузулат экен туугандар. Эмне үчүн биз бул маселени көтөрүп атабыз? Кыз бузулса, коом бузулат экен. Кыздын бузулганы ушундай бир кызык нерсе экен, кыз бузулганын билбейт экен, коомда кыздын бузулганын билбей калат экен. Кыздын жүргөн турганын, кийгенин, ичкенин ушунун норма деп билип калат экен, ушундай болуш керек деп калат экен. Тетирисинче кызды ороп чыгарсаң, көчөдөгүлөр таң калат экен, бул эмне деген жапайылык. Кыз жылаңач жүрүш керек эле го. Кыз деген мындай болуш керек эле. Сакалы бар болсо тизесине түшөйүн деген аксакалдар айтып атат, абышкалар айтып атат. Бул кыздарды эмне ороп салдыңар, биз буттарын көрбөй атабыз, колдорун көрбөй атабыз. Сакалың өрттөнсүн деген келет. Кыз бузулса, коомда байкабай калат экен мунун бузулганын. Ошон үчүн куда күтүш керек, кудага тапшырыш керек. Калыңы бар анын. Калың деп илгертен бизде келеткан жана махыр маселеси, шариятта махыр деп коет, калың маселеси. Кудалашып ала турган болсо, балада чыйрак болот окшойт го. Ошо мен үйлөнөт элем деп 1 жыл, 2 жыл өзү даярданат го, өзү ошо камданат го. Эптеп эле көчөдөн бирөөнү алып келип кое турган болсо, аны эртеси кечпи көзүн көгөртүп, жүдөтүп, кыйнап кетсең кете бер да. Анын баркы жок ал кыздын. Кудалашып, ата-энеси ортого түшүп, "Ой, куда береми, куда береми" деп алган кызды ата-эне да ортомчу болот, үй бүлөнү ыдырата койбойт. Ата-эне да ортого түшөт, "Эй балам, биз сени эмне күндө үйлөгөндө миллионер белек? Кел, алдыңбы бирөөнү, чыдап ушу менен эми" деп ата-эне да ортомчу болот. Өзү үйлөнгөн, өзү көчөдөн таап келген үй бүлөдө ата-эненин сөзү азыраак болот. Ошон үчүн бүгүн кыргыздар кудалашуу керек. Бүгүн кыргыздар кудалашуу менен туугандашууну ашыруу керек. Бүгүн кыргыздардын бирден бир колундагы кызды жайлоо мүмкүнчүлүгү алар менен ушу куда күтүү менен кадыр барк күтөт. Демек, урматтуу туугандар, кудалашыңыздар, кудаңыздар сиздерге Кудай кошкон болсун.